Адабиат улуттулук катары сактап элдин жан дүйнөсүн жаңыртуу менен ата-баба табериген муунда муунга жалгап турган руханий гүлазык болуп саналат. Дал ушул улуттук адабиятыбызга арналган күн 2011 жылдын 12 декабрынан тарта республикабыздын жер жерлеринде министрлик менен ведомстволорда, жогорку окуу жайларында жана ага катар эле мектептерде да белгиленип келет. Чыңгыз Айтматовдун туулган күнү жана Алкул Осмоновдун көзөткөн күнү себеп болгон улуттук адабият күнү облусубуздун баш калаасынын драмалык театрында белгиленет. Иш-чарада ата-энелер жана башталгыч класстардын окуучуларынын ортосунда ар кандай сынактар уюштурулуп, ага катар эле мектеп окуучулары кыргыз элинин залкар жазуучусу Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларынан спектакль коюшуп, жана ошондой эле Алкул Осмоновдун ырлары окулду. Бирге окуйбуз деген долбоору бизде иштейт. Мына ушуга биздин адабият күнүнө карата жеринде жергиликтүү бийликтер менен чогуу, китепканалар менен, ата-энелер менен жана ушул долбоор менен чогуу бирдикте ар бир район шаарларда ушундай жакшы баягы ата-энелердин менен чогуу балдардын майрамдары өтүп атат да. Бул майрамдарда ата-энелер менен бирге кандай китеп окугандарын, балдардын китеп элесиндеги сүрөттөрүн тартуу көргөзмөлөрү, кол өнөрчүлүктөрү ошо китеп менен таасир болгон кол өнөрчүлүк көргөзмөлөрү жана курчак театрындагы чагылдырган иштери көрсөтүлөт. Жергиликтүү бийлик облусубуздагы китепканалар жана Юсаиттин бирге окуйбуз долбоору менен биргеликте уюштурулган улуттук адабий күнүнө арналган бул иш-чара биринчи ирет уюштурулуп жатат. Дүйнөлүк жана улуттук адабиятты өнүктүрүүгө эбегейсиз зор салымын кошкон дүйнөлүк масштабдагы жазуучу кыргыз элинин чыгаан уулу Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларынын негизинде мектеп окуучуларынын тартылган сүрөттөрүнүн жана кол өнөрчүлүктөрүнүн көргөзмөсү да уюштурулган. Эми бул көргөзмөлөр ар бир мектеп өзүндө конкурс жарыялашкан. Балдар кайсы китептерди окуп, мына ошонун таасиринде сүрөткө кандай чагылдыра алам деген конкурс бул. Конкурстун жыйынтыгы чыгарылат. Ошон менен бирге ошол эле адабияттарды окуган адабияттарынын таасири менен кандай курчактарды жасады, кайсыл жомокко кандай каармандарды чагылдыра алат деген кол өнөрчүлүк эмеси көргөзмөсү жана сүйүктүү адабияттар жөнүндөгү чагылдырган көргөзмөлөрдө. Юсаиттин бирге окуйбуз долбоору баштагыч класстарынын окуп түшүнүү күндүмдөрүн жакшыртуу максатында жер жерлерде ар кандай иш чараларды өткөрүп келет. Бул иретте дал ушул адабий күнүнө арналган иш чаранын уюштуруучуларынын катарын толуктады. The aim of the project is to increase the reading skills of primary grade students of grades 1 through 4 particularly. Проекттин негизги максаты башталгыч класстардын окуучуларынын окуу көндүмдөрүн өнүктүрүү, окуп түшүнүүсүн жана шар окуусун. Балдар өздөрүн баягы китеп окуусун, шар окуусун көндүмдөрүн жакшыртуу башталгыч класстарда болот, ошондуктан биз башталгыч класстарды алдык. Эгерде башталгыч класстарда базаларды жакшылап өнүктүрүп алсак окуу көндүмдөрүн, андан кийин алар жогорку класстарда жеңил болот деген түшүнүгүбүз бар. Элибиз союздун курамындагы башка улут өлкөлөр сыяктуу эле базар экономикасына аралашып, маданият, адабият жөнүндө түшүнүктөрү улам азайып бараткансыйт. Окуганга караганда эки үйдүн бириндеги DVD интернет каражаттары окурмандарды азгырып, кичинесинен чоңуна чейин арбап алганын ар бирибиз жакшы билебиз. Элибизде китеп акыл азыгы, жан дүйнөбүздүн байлыгы деген сөз бар. Мындай иш чаралардын байма-бай өткөрүлүп турушу адабиятыбызды татыктуу деңгээлге көтөрөт деген ишеничтебиз. Гүлзада Жолдошова, Нурадил Нурдинов, Каракол шаарынан.